Саламатсыздарбы! YouTube каналдын өзүнүн ссылкасын жөнөтүү үчүн YouTubeга киребиз. YouTubeга киргенде мына жерде өзүбүздүн аккаунтубуз чыгат. Ошону басып, бул жерден «Мой канал» дегенди тандайсыз. И бул жерден мына үч чекитти басасыз. Бул жерде, мына жерде «Поделиться» дегенди бассаңыз, ошол каналыңыздын ссылкасын мына кайсы соц сайтка жөнөтөсүз, мынакей, ошону тандайсыз. Мисалы үчүн, WhatsApp. Мен мына группалардын бирөөсүнө жөнөтөйүн. Мынакей, ушинтип мына сиздин ошол YouTube каналдын аты.